Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандар. 17 ноябрь, Кара Жыгач мал базары, Аксы районунда, туугандар. Азыр сиздер үчүн атайын баалар тартып киргизебиз. Туугандар, кеттик. Торпоктор, кара торпоктор булар. 25тен баа болду, а? Канча деп атасыз өзүңүз? 30 000 деп атат. Ургач торпоктор, туугандар. Ургач чоң торпоктор. Бука канча болду, кара бука? Кара бука 85 болду. 85 000 кара бука. Арыгыраак экен да бул, а? Бул төрт эркек торпоктор 38 000ден баа болду. Канча деп атасыз өзүңүз? Эки айтыңыз. Баасы 40 000ден болсо, төртөө кетет. Туугандар. Мынау күрөң, э? 2 жылдан бери той. 70 000. Ичине май баккан жок. Кызыр уйбу? Кызыр уй. Кызыр экен. 2 жылдан бери кызыр. 70 000 болду. 70 000. Торпоктор канча болду, эке? 22. Эркек торпок, а? Мына болсо. Канча болду дейсиз сизге? 35. 35. Бул ургачы? Айылдем. 22. Айылдем. Ургач торпок 22 000, туугандар. Эми бул эркек торпогу 35 000. Баасы. Эке, кайсы баа болуп атат? Нарак караталчы. Сизди карабайт. Канча болду бука? 60 сурап. 60 баа болду, туугандар. 60 000. Ойлонуп турган айтып коюм. 70. 70 000 кеми жок деп атат. Бука мына бука экен. 70 000 кеми жок. Андан ары улантабыз, туугандар. Ургач торпоктор канча болду, эке? Я сурап атыргында. Канча болду баа? Я. Акыркы баа. Точно точно айттым. Я точно точно айттым. Акыркы бааларымбы? Мынау 26 болду. Ортоңкусу, а, мынау, а? Наркысы 26. Кара, 30 000, 30 500 ургач торпоктор. Булчу? Бул 32 болду. 32 000. Уйчу, уй канча болду экен? Бирөөдүкү башка. Башкабы, а? Арык уй. Каяка жөнөтөсүң эми? YouTube'га Айыл деми каналы. Айылдем, молодец. Туга кандай? Ургач торпоктордун баалары ушундай, туугандар. Лайктан басып, комментарий жазып, кандай видеолор тартыш керек, эмнелерди оңдош керек айтып коюңуздар. Жана ошондой эле каналыбызга катталып, башкалар менен бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Чоң букаларга келдик. Кунан бука 70 000ге сатылды, туугандар. Ушул кунан бука. 70 000. Туугандар, күрөң уй эркек торпогу менен 75 000ге баа болуп тур. Өзүңүз канча деп атасыз, айке? Мен кичине кошсо берет. Аз, бир аз кошулса сатабыз дейт. Канчаны тууган уй? Бөлө тугуп койду. 75 000. Алты жетини тууп коюптур, а? Туугандар, 75 бериптир уйга. Бозу экен, жазында туулат буюрса. Эркек торпогу, кара торпок. Кара баалар ушундай. Улантабыз. Бул бука баа болуп атат. 51,5 миңге баа болду. Жазында куланчык болуп экен жазга. Туугандар. 51,5 миңге баа болуп атат. Аз калды да экен, а? Бир аз. Туугандар. Ала бука канча болду экен? 57ге чыкты. 57 000геби? Сатып алдыңызбы? Өзүңкү? 57 000ге баа болду, туугандар. Туугандар, эркек торпок, мына кара торпок 50 миңге баа болду, 50 000 болду. Беркиси канча болду, Мишеке, баа болду? 50 берип атыр. Бул ургачысы 30 000. Миша. 50 берип атат, туугандар. Жүрөт. Жок болсо мен деле айтпайм. Кайрылабыз, Жалал эке, уйларыңыз канча болду? Ну, 60 000 болду. Мына бир жуга. 60 000. 66 000 болду. Бул 66 000. Бекелейдики. 66 000. Туугандар, кашка уй. Эркек торпокпу, торпок? Ургач торпогу менен. 80 000 деп атат, туугандар. Өз баа болду, болбоду элекпи? Сурашып атты ар ким ар түрдүү. 80 000 деп атат, туугандар. Булчу, эркек торпок канча болду экен? Бул 60 деп атыр. 60 000 деп атат, туугандар. 60 000. Букаларыңыз канча болду экен? Кашка букалар. Тай букалар, а? Кулан чыкма. 56 болот. 56 000, мына, туугандар. Кашка бука. Наркызычы, ала бука. Бул да 56. Алдыңызбы? 56 калып тур, туугандар, мына. 56 000. Туугандар, эркек торпок. Баасы канча болду? 40 000 болду, туугандар. Туугандар, торпоктор мына ушундай. Барада торпоктор экен. 55 миңден баа болуп тур. Бербедим деп атат. Бир аз бар деп атат. 55 миңден. Канча болду, бересиз, аке? Баа. 60кабы? 1000 сом кошуп берет. Ушундай баалар. Баясыз букан канча болду? Баа болду? Бороз 55ке сурады. Чисто жок. 55ке сурады, а мына а? 55 000. Мына, туугандар. Мына, туугандар, бул эки ургач торпок 22 миңден алыныптыр мына. Уй кылам, мал кылам деп алыптыр. 22 000 сомдон. Туугандар, бул тай 38 миңге алыныптыр. Эркек тай, а? Эркек тай. Ат кыласызбы? Союшка. Союшка экен, семиз экен. Тайбы? 38 000. Жылкы базар. Аксы Кара-Жыгач, 17 ноябрь, туугандар. Тайлардын баасын тартып киргизебиз. Ассаламу алейкум. Канча болду экен тай? Тайды 35 сурап атып, камага. 35 деп атасызбы өзүңүз, а? Эркек тай, а? Ургачы 35 деп атыптыр, туугандар. Ургачы тай. Бүгүн базар кымбат, а негизи, а? Улантабыз, туугандар. Ассаламу алейкум. Канча деп атасыз экен тайларды? Экөөнү тең. Баа болду? Экөөнү 61ге берем. 61ге, а? Ургач тайлар. Эркек. Экөө тең эркек экен, туугандар. 61 000 дейт. Экөөсү 61 000. Биз YouTube'га тартып атабыз экен. Элге маалыматка. Туугандар, ала букан байталы. Ургачы. Эркек. А, эркек. Эркек экен, туугандар. Алло. Эркек кунан чыкмалар 45 миңге баа болуп тур. 45 000. Улантабыз. Ассаламу алейкум. Канча болду экен сиздики? Тай. Канча деп атасыз негизи? 48 000 деп атат, туугандар. Ургач. Ургачы тай. 48 000. Аттар, аттар, ат базар, туугандар. Туугандар, көк ат 150 миңге баа болуп тур. Бою бир алтымыштай бар экен. Туугандар, эгер кызык болсо чалсаңыздар болот. Номериңизди айтып койсоңуз. 72 менен. 72 менен. 24 15 55. 24 15 55, туугандар. Чалыңыздар. Бийик ат экен. Базардын бийик аты, туугандар, 1,60. Жаска бышты, туугандар, азыр кунан экен. Чакан, малга ырааза мине турган кунан. 55 миңге баа болуптур. Канча деп атасыз өзүңүз, аке? Базы 60 миң. 60 миң деп атат, туугандар. Кызыгуучулар чалса болот да. Же сатасызбы ушул жерден эле? Чалса болот. Номериңизди айтып коесуз. Так. 72 менен. 72 менен. 16 62 93. 16 62 93. Туугандар, чалыңыздар. Байланышып, чакан атка кызыксаңыздар, чалсаңыздар болот. Ассаламу алейкум. Мүмкүн, кандайсың? Ат канча болуп атат? Баа болду 65, а? Мына, туугандар. Карагер ат 65 миң болуптур. Канча бересиң? Негизи башка дейт. Мындар торпок, эркек торпок 35 миң. 35. Торпоктун баалары ушундай, туугандар. Торпок канча болду? Туугандар, малдар көп. Эме. Жерлер өтпөй атат. Билемиз. Туугандар, бул кой, ак кой 11,5 миңге алыныптыр. Иштей бериң. Мына, туугандар, уйлар келип атат. Торпогу мененби? Торпогу менен 79 миң болуптур. Кыздар, туугандар, 9,5 миңден болуптур. 9,5 миң. 6 миң алды, туугандар, эчки. 6 миң. 8 миң болуптур, туугандар, кой. 8 миң. Тай канча болду? 32 миң, мына, туугандар. 32 миң ургач тай. Мына ушул жерден реалдуу бааларды көрүп атабыз, туугандар. Койлордун, уйлардын, торпоктордун жана жылкылардын реалдуу бааларын көрөбүз, эчкилердин дагы. Улак канча болду? 2,5. 2,5 миң болуптур, туугандар, мына ушул убакта. Туугандар, кой 10 миңге алыныптыр. 10го. Козу 8,5 миң, туугандар. 8,5 миң. 4,5 миң, туугандар. Торпок канча болду? Торпок канча калды, сарке? 35 өтпөй калды. 35 миң. 35 миң.